19 жаштагы Айбек Токтомамытов волейбол оюнун 5 жылдан бери ойнойт. Дене мүчөсүн кыймылга келтирип, шамдагай болууга калыптандырган спорттун бул түрүнө көпчүлүк жаштардын кайдыгер мамиле кылып коюшаарын айтат. Мындан улам ал айылда түзүлгөн баштапкы курама командада ойноп келет. Биринчи оюн баштаган ушул спорт болду. Көптөн бери ойногон кызгам кыймылдуу оюн. Баардык жагынан кыймылдуу болот. Көп балдарды угуп жүрөм эми өзүмдүн турмушта байланыш таштап коюп, ойноо коюшуп, бир улуулар катыш айтып койсо ага таанып ойноо коюшкандар болот. Ата мекенди коргоочулар күнүнө карата Нарын районунун Чет Нур айыл аймагында жаштар арасында спорттук мелдеш өткөрүлдү. Ага аталган өрөөндөгү 8 айылдан 13 команда чыгып, бүйүр кызыткан оюн көрсөтүшүп, күч сынашты. Башкы максаты сергек жашоого үндөө менен жаштар арасында ынтымакты бекемдөө болуп саналат. Чет Нур айыл өкмөтү биринчиден чачкын жайгашкан, айылдар бири-бирин таанып, ынтымак орнотуу максатында оюн уюштурганбыз. Мына жакында ата мекенди коргоо күнүнө карата буюрса 13 команда катышып атышат. Жалпы байге фонду 50 000 сом, баш байге 4-орунга чейин коюлду. Турнир тайпалык негизде жүргүзүлүп, андан алдыга озуп чыккан командалар финалдык беттеште күч сынашты. Адистердин айтымында топ менен ойнолуучу бул спортто так эреже сактоо менен дене кыймылынын координациясын жакшыртат. Оюндун жүрүшү крес эсебинен ойнолуп атат. Эки командадан экиден команда финалдык беттешке чыгышат. Айыл аралык ынтымакты бекемдөөгө үндөгөн мелдешти Чет Нур айыл өкмөтүнүн айылдык депутаттары тарабынан уюштурулган. Мындай саамалыктын болушу салттуу түрдө уланса дешет катышуучулар. Эми оюн аябай жакшы, буюрса кызуу аябай жакшы өтүп атат. Балдар ынтымакты эң негизгиси бул жөн эле оюн эмес, мелдеш талаштарчы эмес, бул болгону жаштардын ынтымагы, жаштарды ынтымакка чакыруу максатында болуп жатат. 13 команданын ичинен 4 команда маарага чыгып, акчалай сыйлыктарга ээ болушту. Атап айтсак, 1-орунга Байгазак айылынын жаштар тобу, 2-орунга Орто Саз айылынын, ал эми 3-орунду Ири Суу айылынын оюнчулары алса, 4-орунга Чет Нур айылынын командасы татыктуу деп табылып, мөөрөйдү алып кетишти. Жалпы байге фонду 50 000 сомду түздү. Нурзат Ахматалиева, Жолдошбек Курманбеков, Өлкөдеми, Нарын району.